Ассаламу алейкум, урматтуу достор, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Учурда Камчыбек Ташиев кайрадан бийликке келип калышы мүмкүн экен деп коркуп арыз жазбай жүргөн бизнесмендер көп экен. Мен ошол бизнесмендерге саясий сабаттуулуктан кичине кеңеш берип коеюн деп атам. Урматтуу туугандар, Камчыбек Ташиев кайра бийликке келбейт. Кайра мурдагыдай ГКНМны кармаган, кармаса колунан кан чыккан всемогущий Ташиев болбойт ал. Ошондуктан эч коркпой арызыңарды жазып, Ички иштер министрлигинин башкы тергөө башкармалыгына, тергөө кызматына кайрылып, арызыңарды жазып, акчаңарды өндүрүп алгыла. Эгерде акчаңар мамлекеттин кассасына кирип кетсе, анда ал мамлекетте калат. Ал акчага жол салынат, мектеп жана башкалар салынат. Ал эми чөнтөгүнө, Таймурастын чөнтөгүнө кирип кеткен, Шайырбек Ташиевке кирип кеткен, же болбосо Эду Питолорго кирип кеткен, же дагы Камчыбек Ташиевдин өзүнө кирип кеткен, же болбосо Жеңиш Токторбаев аркылуу кирип кеткен, же Каныбек Досмонбетов, дагы кимдер бар эле, ошолордун чөнтөктөрүнө кирип кеткен акчалар болсо, бардыгын мамлекет силерге, Ички иштер министрлигинин тергөө кызматы силерге алга берген акчаңарды кандай берсеңер ошондой кылып туруп, колуңарга карматып, акыйкаттыкты орнотот. Коркпогула. 3 миллионбу, 5 миллионбу, миллион долларбы, 2 миллион долларбы, 1 миллион долларбы мүлк менен бергенсиңерби, машина менен бергенсиңерби, эч коркпогула, арыз жазып, барып кайрылгыла. Мамлекет калыстыкты орнотуп берет, мен силерге айтып атам. Маалыматы бар адам болгон үчүн мен силерге айтып атам. Эч коркпогула. Жигитсиңерби, эркексиңерби, вообще коркпогула. Силердин салымыңар ошол. Мамлекеттеги акыйкаттыкты орнотууга кошкон салымыңар ошол болот. Коркпогула. Камчыбек Ташиевдин мурда колунда кубалдасы, таягы болсо, ал таякты, кубалданы президент алып койду. Сен акыйкаттуу бийлик жүргүзө албайт экенсиң. Сен мыйзамды бузат экенсиң. Элдин укугун коргобой эле кордойт экенсиң. Сен ишкерлерди тонойт экенсиң деп туруп, колунан бийликти алып койду. Бүгүнкү күндө тергөө жүрүп атат. Арыз жазгандарга барып, акчаларын кайтарып ошо жакта жүрөт экен. Барыңар коркпой барып, арызыңарды жазып, алдырып койгон болсоңор, кайра кайтара алгыла мүлкүңөрдү. А эгерде мамлекетке кассасына кириштелген болсо, балким мисалы бирөөдөн 100 миллион сом алса, анын 50 миллиону мамлекеттин кассасына кирип, ал жана жолдорго, мектеп жана башкаларга жумшалып кетиши мүмкүн. Ал эми 50 миллиону чөнтөктөргө кетсе, ошол 50 миллионду мамлекет силерге кайтарып берет. Эшматка берсеңер, Эшматтан алып берет. Ташматка берсеңер, Ташматтан алып берет. Таймураспка берсеңер, андан алып берет. Токторбаевка берсеңер, мындан алып берет. Шайырбекке берсеңер, андан алып берет. Кыскасы кайтарып берет. Булардын дагы мен билбеген жардамчылары, балан түкүндөрү көп экен. Ошолордун бардыгын териштирип, такташтырып, мыйзам чегинде акыйкатты калыбына келтиргенге салым кошкула. Коркпогула, туугандар. Бекмамат Осмонов айткандай, бул бир келген өмүрдө өдө кара өтүш керек. Тике кара өтүш керек. Өмүр бир келет, өлүм да бир келет. Эч качан коркпогула. Анан мындай нерсе бар да, жаратылыштын мыйзамы бар. Кудайдын мыйзамы бар. Ушундай ооматын качырып, ушундай ооматын надандыкка, касамкорлукка, каракчылыкка, элди тоногонго, адамдардын тагдырын сындырганга, талкалаганга, жумшаган адамга Кудай Таалам экинчи оомат бербейт. Силер ушуну туура түшүнгүлө. Урматтуу бизнесмендер, коркпогула. Коркпогула. Кудай силерди экинчи анчалык азапка салбайт. Бир жолу сыноого салды. Кайра ошол жаса берген мээнетиңерди актатып, кайра чөнтөгүңөргө кайтарып алгыла. Ал силердин мээнетиңер. 5 сомду кандай табыш кыйын экенин, 5.000 долларды, 10.000 долларды кандай табыш кандай кыйын экенин, кредит алып туруп аны төлөп бизнес кылыш кандай кыйын экенин мен жон терим менен сезген, колуман, башыман өткөргөн адам катары, бүгүнкү күндө иштеп аткан адам катары мен жакшы түшүнөм. Ошондуктан ал каракчылардан коркпогула. Камчыбек Кыдыршаевич, сиз каракчылык кылдыңыз,
тонодуңуз, алдыңыз, урдадыңыз. Бүгүнкү күндө мен акмын, акыйкаттык калыбына келтирилет, ким күнөөлүү болсо жооп берет, мен апапакмын деп кайрылуу кылып атасыз. Мейли, эгерде акыйкатты калыбына келтиргиңиз келсе, сиз ак экениңизди далилдегиңиз келсе, анда ошол бейгүнөө азап тарткан адамдардын шоракысын, маңдай терин, шоракысын бардыгын кайтарып бериңиз. Сен анча дүйнөнү миллиардтап алып, 100 миллиондоп чөнтөгүңүзгө салып алып, эмне кыласыз аны? Ашык дөлөт баш жарат дейт. Эгерде бирөөдөн тартып алсаңыз, баш жарат ал. Кудай сизге буйрубайт. Ал Таймурасыңызга да буйрубайт, Темирланыңызга да буйрубайт, берки башкаларыңызга да буйрубайт. Шайырбегиңизге тим бойлу буйрубайт. Эгерде сиз мырза болсоңуз, жигит болсоңуз, эркек болсоңуз, анда ошолорго барып кечирим сурап туруп, акчаларын кайтарып берип коюңуз. Касамкорлук кылбаңыз. Кудай акыйкатты башкача кылып орнотуп коет. Эгерде сиз анчалык эле нахальство кыла берсеңиз, Кудай башкачасынан акыйкатты орнотуп коет сизге. Урматтуу бизнесмендер, кордук көргөндөр, зордук көргөндөр, мүлкүн алдыргандар, акчасын алдыргандар кайрылгыла. Эгерде чөнтөктөргө кеткен Камчыбек Ташиев жана анын подчиненныйларына, туугандарына, аялына, ЖМП туугандардын бардыгына чөнтөгүнө кетип калган акчалар болсо, бардыгын силерге мамлекет кайтарып берет. Эч коркпогула. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.